Президент Садыр Жапаров «Кактус» медиа порталына маек берип, Ташиев жана башка курч суроолорго жооп берди. Маек орус тилинде болгон үчүн биз кыргыз тилине которуп, силерге сунуштайбыз. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич? Убактыңызды бөлүп, «Кактус» медиа Марат Уралиевдин суроолоруна жооп бергениңиз үчүн рахмат. Суроолорго эч кандай чектөө коюлбаганына кубанычтабыз. Февралдагы саясий окуялар элге белгилүү. Азыркы тапта мамлекеттик төңкөрүш ишке ашпай калган деп аталып жаткан кырдаалдын артына ким турат? Мен бир нече булактан ар кандай маалыматтарды алып жатам. 75 кишинин катына байланыштуу иш-аракеттер башталганда менде маалымат бар болчу. Мен жогорку кеңешке кайрылуунун келип түшүүсүн анын спикерге жана профилдик комитеттердин төрагалыгына чейин жүрүшүн көзөмөлдөп жүрдүм. Ошол мезгил аралыгында мен документтин жүрүшүн, анын ичиндеги адамдардын ишмердүүлүгүн, кимдер менен жолугушуп жатканын билчүмүн. Бул маселени парламенттин жалпы жыйынына алып чыгууну көздөгөндө мен тез жана чечкиндүү чараларды көрдүм. Башынан эле абал көзөмөлдөө болгон. Бул ишке улуттук коопсуздук кызматынын кызматкерлери да катышканы белгилүү. Сиз атайын кызматтын ишмердүүлүгүнөн кабардар белеңиз. Бул окуялардан улам бир нече депутат мандаттарын тапшырдыбы? Алар 75 кат менен байланышы барбы? Мен буга чейин айткандай, президент жана башкы командачы катары күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринин ишмердүүлүгүнөн кабардармын. Ким эмне кылып жатканын жана кайда экенин билем. Албетте мен баарын 100% көзөмөлдөп турам деп айта албайм. Мен билбеген учурлар болот. Ал эми мандаттарын тапшырган депутаттарга келсек, мен мурунку маегимде белгилегендей, жогорку кеңеште саясий интригаларды жүргүзүүгө аракет кылган белгилүү бир топ түзүлгөн. Алардын ою ишке ашпай калгандан кийин бул ишке тиешеси бар айрым депутаттар өздөрүнүн күнөөсүн түшүнүп, мандаттарын тапшырышкан. Тергөө аяктагандан кийин акыркы тыянак чыгарылат. Жалпысынан мен депутаттарды саясий оюндардан алыс болуп, элдин кызыкчылыгы үчүн мыйзам чыгарууга жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөөгө көңүл бурууга чакырам. Досуңуз Камчыбек Ташиевдин тиешеси барбы? Эгер ошондой болсо, ал эмне үчүн дагы эле эркиндикте жүрөт? Же Эльвира Сурабалдиева айткандай, сиз ага жумшактык кылып жатасызбы? Мыйзам баарына бирдей эмеспи? Анын тиешеси бар же жок экенин тергөө жана сот аныктайт. Ушул тапта тергөө уланууда. Тергөө бүткөндөн кийин сотко жөнөтүлөт. Акыркы чечимди ким күнөөлүү эмес, сот чечим кабыл алат. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Жогорку кеңештин дагы бир депутаты Камчыбек Ташиевдин иниси Шайырбек Ташиев учурда камакта отурат. Камчыбек Ташиев менен болгон достугуңуз анын бошотулушуна же жоопкерчиликтен качуусуна таасир этеби? Жок, андай болбойт. Бийликке келгенден бери мен өзүм үчүн дос, тууган, жакын адам деген түшүнүктөр жок экенин, мамлекеттин жана элдин кызыкчылыгы биринчи орунда турарын көп жолу билдирдим. Эгер мыйзам бузулса, эч ким жоопкерчиликтен качып кутула албайт.
Тергөө Шайырбек Ташиевден Кыргыз-Нефтегаз ишканасынын коррупциялык схемага тиешеси бар экенин аныктады. Бул сумма бюджетке толугу менен төлөнгөндөн кийин гана аны бошотуу жөнүндө сөз жүрө алат. Маалыматка караганда мурда кармалгандардын баары ага каршы көрсөтмө беришкен жана ал күнөөсүн мойнуна алган. Мыйзам бардыгы үчүн бирдей болушу керек. Мурда Кыргыз Республикасынын УКМКсы жана Ички иштер министрлиги тарабынан кармалгандардын баары зыяндын ордун толтуруп беришчү. Анан аларды бошотушчу. Шайырбек Ташиев да ошентиши керек. Адегенде баарын кайтарып, анан гана чыгып кетиши керек. Жакында эле крипто миллиардер Джастин Сан Аларчага барган. Сиздин кичүү уулуңуз аны коштоп жүрдү. Балдарыңыз мамлекеттик иштерге аралашып жүрөбү? Балдарым гана эмес, жалпы эле менин үй бүлөмдөн жана туугандарымдын эч кимиси мамлекеттик иштерге катышпайт. Башынан эле жакындарыма жана туугандарыма биз мурунку президенттердин каталарын кайталабайбыз. Алар мамлекеттик жана саясий иштерге тиешеси жок иштер менен алектенишет. Алардын арасында Кыргызстанга инвесторлорду тартуучулар да бар. Кичинекей уулум тууралуу айта турган болсок, саясий процесстердин жана мамлекеттик кызматтын курчоосунда жүргөнүмдө кээде өзүмдө балдарыма жетиштүү көңүл буруп жатамбы деп ойлоном. Өзгөчө кичүү уулумдун жанында боло албачумун. Ошондуктан кээде Нурдөлөт мени коштоп жүрөт. Ал англис тилин жакшы билгендиктен ал котормочу катарында иштейт, бирок ал эч кандай мамлекеттик иштерге катышпайт жана мамлекеттик мекемелер менен иш алып барбайт. Мен бир туугандарымды мамлекеттик кызматтарга же мекемелерге киргизбейм. Менде аны камсыз кылуу үчүн жетиштүү таасир жана мүмкүнчүлүктөр бар. Алардын ар кимиси мамлекеттик структураларды жеке максаттары үчүн колдонбойт. Алар пайда алып келиши мүмкүн, бирок зыян келтирбейт. Сиз эч качан президенттин уулу же анын тууганы мамлекеттик мекемелерди басып алганын уккан эмессиз. Алар жеке бизнес менен алектенишет. Мурда мамлекет өз ара бөлүнүп, чогуу тонолчу. Биз буга чейин бул эмнеге алып келерин көрдүк. Мисалы Сабыр Жапаровдун тегерегинде Кумтөрдүн ишмердигине тиешеси бар деген сыяктуу ар кандай тооматтар айтылууда. Социалдык тармактарда анын алтын менен тартылган сүрөттөрү жарыяланган. Муну кантип түшүндүрсөңүз болот? Бул жөн гана калп эмес, бул 100% эмес, бардык 1000% калп. Анын бирден бир катасы Туркияга барып, алтынды кайра иштетүүчү заводко барып, колундагы алтын менен сүрөткө түшкөнү болгон. Мен буга чейин бул маселе боюнча кененирээк түшүндүрүп бергем. Экинчи жолу кайталабайм. Эгер ал чындыгында Кыргызстандан алтын алып чыгып жатса, ушундай сүрөткө түшмөк беле. Жалпысынан алганда адам айланасындагы адамдар менен аяр мамиледе болушу керек. Анын чөйрөсүндөгү адамдар биз сизди сүрөткө тартып алалы деп сунушташты. Телефондор менен сүрөткө түшүрүштү. Анан сатып жиберишти. Кумтөр бул катуу көзөмөлгө алынган объект. Бардык жерде онлайн видео камералар орнотулган. 2021 жылдан баштап биз видео көзөмөл системасын кеңири киргиздик. Былтыр Бишкектин түштүк бөлүгүндө Евразия парк ачылган. Анын ачылышы сиздердин катышуңуздар менен өттү. Ал жерде жеке менчик компанияга эмне үчүн жер берилди? Мунун саясий мааниси барбы? Бул жерде саясат жок. Парктын курулушу үчүн 15 жылдык мөөнөткө 10 гектар жер бөлүнгөндө биздин талабыбыз жана өтүнүчүбүз 15 жашка чейинки балдарга ал жерди бекер берүү болгон. Бардык эле ата-энелер балдарын сейил бактарга алып бара алышпагандыктан жана көңүл ачуунун акысын төлөй албагандыктан биз бул принципке кармандык. Балдарыбыз өздөрүн бөлүнүп калгандай сезбеш үчүн баарына тең бактылуу балалыкты берели. Бул келечектеги балдар үчүн да маанилүү. Алар өздөрүн татыктуу сезип чоңоюшсун. Балалыктын бактылуу учурлары өмүр бою эсибизде калат. Бала кезимде Каракулдогу сейил бакка баруу биз үчүн чоң майрам болчу. Тилекке каршы ал кезде акысыз аттракциондор жок болчу. Ошондуктан биз колубуздан келишинче минип үйгө кайтып келчүбүз. Ошондуктан бул сейил бактагы саясий көрүнүштөрдү издөө эч кандай мааниге ээ эмес.
Кыргызстанда казинолордун ишин уруксат берген мыйзам 4 жылдан бери иштеп келет. Ошондо бул чечим олуттуу талаш тартыштарды жана кооптонууларды жаратты. Бирок коомчулуктун каршылыгына карабастан сиздер демилгени колдодуңуздар. Ошондон кийин жогорку кеңеш мыйзам долбоорун кабыл алды. Бул мыйзам бүгүнкү күндө кандай иштейт жана ал экономикалык жактан канчалык туура? Казино тууралуу мыйзам биздин саясий эркибиздин негизинде кабыл алынган чечимдердин бири. Мамлекет үчүн бул эч кандай айыптоо эмес. Бул чечим эч кимдин жеке кызыкчылыгы үчүн кабыл алынган эмес. Убакыт аны туура деп көрсөттү. Аны кабыл алууда Кыргызстандын жарандары казинолорго бара баштайт жана бул тагдырдын бузулушуна алып келет деген кооптонуулар айтылды. Бирок бул убакыт аралыгында өлкө жарандарынын казинолорго барганы катталган эмес. Башында туристтерге жана коңшу өлкөлөрдүн бай жарандарына эсептелген. Бүгүнкү күндө бай чет элдиктер Кыргызстанда өз каражаттарын калтырышат, ал эми биздин жарандар үчүн жумуш орундары түзүлүүдө. Миңдеген мекендештерибиз мурда мисалы Кипрде иштешкен, алар мекенине кайтып келип иштешет. Мен ар дайым мамлекеттин кызыкчылыгын көздөгөн чечимдерди чыгарам. Бүгүнкү күндө казинолор бюджетке киреше алып келишет, ал эми биздин жарандар зыян тартпайт. Бул негизги натыйжа. Эң башкысы биз тең салмактуулукка жетиштик. Биздин бай жарандарыбыз мурда чет өлкөлөрдө жоготкон миллиондогон каражаттар эми чет элдиктер Кыргызстанда жоготкон каражаттар менен компенсацияланууда. Туризм аркылуу өлкөгө акча кайтарылат. Бул биздин негизги максатыбыз. Сиз жакында эле Орусияга иш сапарыңыз менен келдиңиз. Айрымдар аны санкциялар менен байланыштырышат. Башкалары калктуу конуштардын аталышын өзгөртүү демилгелери менен. Бул сапардын чыныгы себеби эмнеде эле? Эч ким эгемендүү мамлекеттин президентин чакыра албайт. Тескерисинче, Москвага сапарымдын демилгечиси мен болдум. Астанадагы экологиялык саммитке катышкандан кийин мен бул мүмкүнчүлүктү пайдаланып, бир нече маселени чечүү менен жолугушууну өткөрүүнү чечтим. Владимир Владимирович бул демилгени дароо колдогон. Визиттин биринчи күнү биз кыргыз-орус мамилелеринин кеңири чөйрөсүндөгү маселелерди 2 сааттан ашык талкууладык. Бир катар темалар боюнча шашылыш чакырылган профилдүү министрлердин катышуусунда кошумча сүйлөшүүлөрдү өткөрүүгө макулдашылып, эртеси күнү кеңейтилген курамында жолугушуу болуп өттү. Бардык негизги маселелер чечилди. Владимир Владимировичке ыраазычылык билдирүү орундуу деп эсептейм. Акыркы 5 жыл ичинде ал кыргыз-орус кызматташтыгынын бардык маселелеринде дайыма колдоо көрсөтүп келет. Орус тарапка тиешелүү маселелерди чечет. Ошондуктан биз Орусияны биздин стратегиялык өнөктөшүбүз деп атайбыз.